Павловниялардын быйылкы 2026-жылкы өскөнүн көрөбүз. Былтыр 25-жылы 4-августта тарткан элем, быйыл 26-жыл 27-август, үйдөн бийигирээк болуп кетти. Азыр жанына жакын барып, диаметрлерин көрөбүз. Эң жоону 73,5, 74кө жакындап калыптыр. 2,5, 2 жыл 5 айлык. Мондай асманга кеткен биягы. Эми кийинкисин көрөбүз. 60тан ашыптыр. Бул павлония 1,5, 1 жыл 5 айлык. Тигилерди кубалап жетейин деп калды. Тетигинде бир жалгыз павлония быйылкы тетигинде өсүп калды. Негизинен көлөкөнү аябай жакшы берип атат. Ушундай результат.